Кызыңдын жакшы жаңылыгы бар экен атасы. Зина. Аты ким экен? Руслан экен. Куда салам алейкум, куда кутпасын? Москвада биздикилер көп да. Ошо айтыңызчы. Бирөөсүн кармап алса керек да, шострай. Ассаламу алейкум ата. Валейкум салам. Балам. Чоң Москвада. Москвада бир кыргыз тапкан жоксуң. Yolaga sökö salып ырастылган турбайсыздар. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар-жар. Оскар, я же вижу, что вы от нас не в восторге. И вы мне с первого взгляда особо не понравились. Тихо, спокойно. Нужно сделать так, чтобы они разлюбили друг друга. А давайте выкрадем ее. Пойдем по-пацански разберемся. Мимоза, өлтүрө алба, Мимоза. Раз на раз! Я выдува! Все, мен баарыңарга сурокторду берем. Сен жигит 30 жылга кеттиң. Апа, бас бер бас. Сизге 1 жыл берем. Ооба, жетет сизге. Каякта жүрөсүңөр? Бул жакта Алинаны ала качып кетипти. Да кайтпаңыз, пап! Нам все рассказали. Алина, подожди! Мимоза кызың чалган жокпу? Жок. Анын кесилип кеткен жокпу я? Эми кесилип кетсе чыгат да биринчи хоткасы беле. В Москве сейчас много киргизов. Уда киргиз эмес, кыргыз, Мен деле сени өрүс деп аткан жокмун да.